Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот день Победы. 9-май — улуу Жеңиш күнү. Бул жеңишти чоң аталарыбыз миңдеген чакырымдар алыста 5 жыл бою фашисттик баскынчылар менен болгон кандуу согушта чексиз азаптарды, көптөгөн жоготууларды алтын баштарынан кечирүү менен бизге тартуулашкан. Алардын ысымдары ыйык согуштун даңктуу таржымалында түбөлүккө жазылып калды. Бул майрам биз үчүн түбөлүккө даңктуу майрам болуп кала берет. Урпактар үчүн жанын аяшпай согушта эрдик көрсөтүп келген бардык аталарыбызга түбөлүк даңк. Мына ушундай аталарыбыздын бири — Токтобаев Аман ата. Мен Ош мамлекеттик университетинин Иман гимназиясынын тогузунчу классында окуйм. Менин аты жөнүм Марипов Динислам. Мен өзүмдүн бабам Токтобаев Аман жөнүндө кыскача маалымат айтып кетейин. Менин бабам 1922-жылы Кара Суу районуна караштуу Мада айылында, орто дыйкан үй бүлөсүндө туулган. Ал 10 жашка чыкканда Кабылан Көлгө биринчи класска барган. Ал ошол жерден экинчи класска чейин окуп, үй бүлөсүнүн шартына байланыштуу окуусун уланта алган эмес. 1940-жылы ал энебиз Ашир энеге үйлөнгөн. Ал 42-жылдан кийин 19-февраль күнү аны согушка алып кетишкен. Согушта ал баш булактык Жолу Абдыразаков деген досу менен бирге болгон. Токойдо снайперщик болуп эме кылган. Жеңиштин таттуу дамын таткан күндөн бери канчалаган суулар акты, жылдар өттү. Ар бир жылы кутман ардагерлерибизди көрүп, согуш апаатын өз ооздорунан угуп, алар менен чогуу Жеңиш күндү белгилеп жатканыбыз биз үчүн улуу сыймык. Анткени барган сайын аларды тирүү көрүп турган акыркы муундарбыз. Биз согуштан кийин төрөлүп, анын запкысын тартпаганыбыз, гүлдөгөн эркин өлкөлөрдө жашаганыбыз үчүн башыбызды ийип таазим этебиз. Тынчтык жашоо алып келгендиги үчүн ата бабаларыбызга терең таазим этебиз. Алардын атын унутпоо үчүн биз муундан муунга эскеребиз. Эч ким, эч нерсе унутулбайт.